Ассалаумағалейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Бүгін 17 февраль 2023 жыл мен Бишкек шаарынын батыш түндүгү достук микрорайон тараптан туғандар сиздерге бир сатылуучу үй көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Профсоюзный көчөсү жана Месароша көчөсүнүн кесилишинде турам. Ушул жерден сиздер түз эле түндүктү карай барасыздар. Бир аз эле кирсеңиздер, бул жерде Акмарал дүкөнү туғандар. Ошонун жанындагы бияка карап көчө менен кетесиздер. Түз барсаңыздар Кеминская көчөсүндө сатылуучу үй жайгашкан. Анан бул жерден 179 маршрутка ал жакка карай барат. Бул жакта деле маршруткалар бар жана Профсоюздан деле маршрутка автобустар өтөт. Туғандар шаардын бурчусунун негизинен Кудайберген базарына жана Сары Өзөн дыйкан базарына бул сатылуучу үй жакын. Негизинен ошол жерде иштечү байкелер алсаңыздар, сиздер жумушка барып келе аласыздар туғандар. Мына ушундай. Анда эмесе мен сатылуучу үйгө карай жол алдым. Сиздер лайктан басып, өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар. Келүү жолун түшүндүргөнчө туғандар, бүгүнкү чыгарышта сатылуучу Временкага да жетип келип калдым. Бул Временканын көчө тарабы эң эле түштүк чек арасы бул жерден башталат. Эң эле түндүк чек арасы бул Турбага чейин. Жалпысынан жердин аянты 2 соток. Узун турасы участоктуку 10го 12 экен туғандар. Так, көчө тараптан темирден болгон забор жана темирден болгон дарбаза. Көчөлөрдү көрүп турасыздар. Мынакей асфальт, природный газ бар, центральный канализация бар экен, электр энергиясы бар. Бул райондун көрүнүшү. Видеонун башында айткандай, бир аз эле түштүктү карай бассаңыздар, Достук микрорайону, чыгышты карай бассаңыздар, бул жакта Аскаташ, Сары Өзөн дыйкан базары жакын, Кудайберген базарлары деле анча деле алыс эмес. Мына ушундай. Эми үйгө кирип калган маалыматты берейин. Мектептер боюнча айтсак, туғандар, мектепке жөө барып келген аралыкта мектептер бар экен. Садиктер, частный садиктер бар тегеректе. Бул мына короосу. Бул трубадан эме кылбаңыздар, бул эски труба экен туғандар. Жаңысы мынакей бул жактан орнотулган. Жердин аянты Кызыл Китебинде 2 соток туғандар. 2 соттан бир аз көбүрөөк. Бул жакта идиш тарабында ажаткана, чек араларды көрүп турасыздар, байкалып турат. Бул шифрдан болгон дарбаз, забордон бул жакка чейин, анан арты тарабы бул үй бүткөн жерден болуп калат туғандар. Карайын эле, карап көрсөйүн. Мынакей бул пескалоктон болгон заборго чейин. Үйдүн арты тарабында дагы бир метрден көбүрөөк жер бар экен. Негизинен Кызыл Китеп бар, келсеңиздер, үй ээси сиздерге чегаларына Кызыл Китепти көтөрүп келип тактап көргөзүп берет. Бул жакта үйдүн узун турасы айтмакчы 8ге 3,5. Бул жакта мондай бир жеңил конструкция менен кылынган кире бериш жана бул жерден оң тарапка карай кирсек бир бөлмө. Мынакей. Анан чыгыш тараптан 2 кабат терезе жана төрүнө өтсөк, бул жакта бир спальный бөлмө туғандар. Болдору жыгачтан болгон бол экен. Мына ушундай. Эмне маалыматы дагы туғандар? Кызыл Китеби дагы техпаспорту дагы бар экен бул үйдүн. Так, суу, свет, газ, центральный канализация бар. Так, мына ушундай туғандар. Анда эмесе баасын айтайын, бул үйдүн баасы $20,000. Сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин мен экранга эсител деп калтырам. Зона кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот туғандар. Анан бул видеону достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр, сиздер мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом туғандар. Кийинки чыгышка чейин саламатта калыңыздар.